الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ааламдарды жоктон бар кылып жараткан, жер асмандагы нерселерди адам затына багындырган, жүрөктөгү соккуну, акылдагы ойлорду байкап турган, токойдогу жандык, асмандагы канаттуу, деңиздеги балык арулап турган, караңгы түндөгү иен чөлдө кара таштын алдында кыбырап бараткан кара кумурсканы көрүп турган, кудуретинде теңдеши жок, чоңдугунда чеги жок болгон, дарактардан калем курулса, океандай суудан сыя жасалса, анын сөзүндөй сөз жаза албаган, мээримдүү, ырайымдуу, кудуреттүү, адилеттүү, сыйынууга татыктуу Аллахка чексиз даңктар жана мактоолор болгон болсун. Жана мойнундагы аманатын толук түрдө жеткирген, жокчулукта да, барчылыкта да Жаратканды эскерген, адам баласынын мырзасы, пайгамбарлардын имамы, жаннаттын ачкычы, жакшылардын мыктысы Мухаммад пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жана анын үй бүлөсүнө жана сахабаларына Аллахтын салам дубалары болгон болсун. Жана жүрөктөрү Аллахты деп согуп, Аллах үчүн жанын берип, Аллах үчүн ибадат кылып, Аллах үчүн намаз окуган кулдардын кылган иштеринин натыйжасы жаннаттын туу чокусу болгон болсун. Мусулмандын сүйүүсүн күчөткөн, кол кармашып силкишсе күнөөлөрдү көбүткөн жалпыңыздарга Аллахтын саламы, берекеси жана рахматы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, өзүңүздөр билгендей эле, ислам беш түркүктөн турат. Биринчиси шахадату ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу кудай жок жана Мухаммад пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам анын кулу жана элчиси экендигине күбөлүк берүү. Андан кийин эле намазды койду, намазды тургузуу, намазды оку деди. Кийин андан кийин орозо кармоо, ажыга баруу жана зекет берүү, үч парз калат. Адамдын мойнундагы мына ушул беш парз турат. Биринчиси шахаданы айтуу, экинчиси намаз окуу, андан кийин үч парзы. Мына ушул үч парз адамдын кудуретине каралат. Эгерде адамдын кудурети жок боло турган болсо, бирөө малынын өлчөмү кандайдыр бир деңгээлге жетпесе, анын мойнунан зекет түшүп турат. Бирөө кандайдыр бир дашказан ооруп же орозо кармаса, ден соолугуна зыян келе турган болсо, ал дагы орозо кармабай турат. Бирөө мүмкүнчүлүгү, кадыры жок болсо, ал дагы ажыга барбай турат. А бирок бирөө туруп намаз окуй албаса, ал окуп отуруп намаз окуйт. Бирөө туруп намаз окуй албаса, отуруп намаз окуйт. Отуруп намаз окуй албаса, жатып окуйт. Жатып окуй албаса, тили менен окуйт. Тили менен окуй албаса, көзү менен окуйт. Көзү менен окуй албаса, жүрөгү менен окуйт. Намаз адамдын мойнунан түшпөйт, кандай гана абалда болбосун. Аллах Таала намазды эң чоң даражага койду, бийик орунга койду, намазды ыйман деп атады. Сахабалар эми эле ислам динине чакырып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мойнуна пайгамбарлык жүктөлүп, адамдарды шахада калимасына чакырып жаткан, ла илаха иллаллах, Аллахтан башка сыйынууга татыктуу кудай жок деп. Бир канча сахабалар исламды кабыл кылышат. Көптөгөн мушриктер мусулмандарга зыян берет, мусулмандарды өлтүрөт. Бирөөлөрүн балдарын түркүккө байлап, көз алдынча ата энесин өлтүрөт. Бирөөлөрүн темирден кийим кийгизип алып, чөлгө алып барып, чысыраган ысыкта төрт аягын төрт жака тарттырып байлап коет. Мына ушундай кыйынчылыкта сахабалар кыбылага карап намаз окуп жүргөн болчу. Кыбылага карап намаз окуп жүргөн болчу. Аллах Таалам жанагылардын азабына, жанагылардын ызасынан арылтуу үчүн Мадинага карап хижра кылууга буйрат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баш болуп жана сахабалар баш болуп, Мадинага хижрат кылышат. Мадинага хижрат кылганда Аллах Таалам кыбыланы Байтул Мактис, азыркы учурда Иерусалимге каратып өзгөртүп коет. Ошол учурда жанагындай ызаларга, жанагындай азаптарга, жанагындай кыйноолорго чыдаган мусулмандар ислам дининен кайтып кетет. Аллах Таалам биздин мекенден кыбланы өзгөртүп койдубу дегенде ниетте. Бир канча сахабалар калат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жанында жардамчы болуп калат. Аллах Таалам жанагы жерде кыбланы өзгөртүүнүн бир даанышмандыгы, жанагы жер бир хикматы, мусулмандарды арылтып, мусулмандарды жанагындай немеден бөлүп коеюн деген, эки жүздүүлүктөн, жанагындай Аллахтын буйругуна бекем турган мусулмандарды өзүнчө бир бөлөйүн деген бир максатта Аллах Тааланын даанышмандыгы болчу, кыбланы өзгөрттү. Бир канча мусулмандар ошол убакта муртат болуп кетет, динден кайтып кетет. Аллах Таалам кыбланы биздин мекенден Иерусалимге, башка мекенге өзгөрттүбү деп. Ошондо мусулмандар бир канча эле сан болот. Кыбла Иерусалимге карап намаз окуп атканда, Ибн Аббас рукуда турганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам санап жүргөн болот өзү Меккеге карап намаз окууну. Меккеге намаз карап намаз окууну өзү ниет кылып, ушунчалык каалап жүргөн болот эле. Аллах Таалам ниетин аткарып, 14 айдан кийин же кээ бир риwаяттарда 17 же 18 айдан кийин кыбланы кайра Кабага каратып өзгөртөт. Кыбланы Кабага карап өзгөрткөндө, Ибн Аббас жана Масжидул Куба тарапка карап, Иерусалимге карап биз рукуда турат элек дейт. Аркабыздан сахабалар кабарлап келди: сүйүнчү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга аят түштү, кыбланы кайра Кабага карап өзгөрттү дегенде, сахабалар рукуда турган жеринен Кабага карап бурулушат. Аллах Тааламдын буйругун бузба. Бекем туруп, Аллах Тааланын буйругун бузушпайт жана намаздан дагы чыгышпайт жана намазда турган жеринен Кабага карап бурулушат. Ошондо сахабалар: «Биз 14 ай же 17 ай же 18 ай ушунча намаз окуп келдик, ушул намаздарыбыз текке кеттиби, жок болдубу?» — деп, жанагы жерде иштеринен кыжалат боло баштаганда, Аллах Таала аят түшүрөт. Бакара сүрөсүнүн 43-аятында: «Аллах Таалам силердин ыйманыңарды текке кетирген жок, жок кылган жок. Чындыгында Аллах Таалам момундарга, адамдарга ырайымдуу жана боорукер», — деди. Ошондо мусулмандар сүйүнүп, Аллах Таалам жанагы жерде намаздарын ыйман деп атады. Ыйман деген сөз исламда өтө бир чоң орун, шариятта чоң орунду ээлейт. Мына ушундай атады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка хадисинде, имам Насаи риwаят кылат: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، إذا صلحت فقد أفلح وأنجح، وإذا فسدت فقد خاب وخسر деген. Адам баласы кыяматка барганда, пенде биринчи эле намазынан суралат. Амалдардан болгон нерсе бул намаз, намазынан суралат. Эгер намазы ийгиликтүү, жакшы боло турган болсо, анда ал ийгиликке жетет, утуптур дейт. Намазы жаман болсо, анда ал утулуптур дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Кыяматта биринчи суралуучу бул намаз экен. Аллах Таалам Муддассир сүрөсүндө 42-аятта: дейт. Аллах Таалам кыяматта сурактан кийин жаннат ээлерин жаннатка киргизип, тозоктогуларды тозокко киргизгенден кийин, жаннат ээлери тозоктогулардан сурайт: «Силерди Сакар деген тозокко эмне түшүрдү, эмне алып келди?» — дегенде, «Биз намаз окуучулардан болгон эмеспиз», — дейт. Айша радиаллаху анха айтат: «Бул Сакар өтө жан оорутуучу, өтө ысыган бир тозок», — деп. Бул намаз окугандардын акыбети. Намаз окугандардын акыбети кандай? Аллах Таала Маун сүрөсүндө: дейт. Азап болсун намаздарын туура эмес окугандарга. Алар кандай? Алар дайыма намаздарын кечиктирип окушат дейт. Ушул жерде Ата ибн Ясар ал вайл деген сөздү: ал вайлу вадин фи жаханнам лау суйират фихил жибал ламаат мин харрихи дейт. Вайл деген сөз бул тозоктогу бир орун дейт. Эгер ошол орунга, дейт, ташты, тоону киргизе бере турган болсоң, жанагы эрип жок болуп кетет дейт. Адам жанагы жерде жок болоюн дейт, жок боло албайт, күйөйүн дейт, күйө албайт. Аллах Таала Куранда: Ниса сүрөсүндө: «Ар качан алардын терилери күйүп бүткөн соң, биз кайра терилерин жаңыртабыз», — дейт, жаңылайбыз. Эмнеге? Азаптарды тартуулары үчүн гана дейт. Башка бир аятта: Чындыгында кимде ким Роббисине күнөөкөр болуп келе турган болсо, анда ага тозок болот. Ал кандай тозок? Өлөйүн дейт, өлө албайт, тынч бейпил жашайын дейт, жашай албайт, жанагы жерде азап болот дейт. Бул намаз окуган, вайл деген сөз ушундай бир тозоктун бир жери экен. Намазын туура эмес окугандар үчүн вайл болсун деп Ато ибн Ясар ушуну баяндап берди, азап болсун. Деген Ибн Касир жана имам Тобари жана башка тафсир аалымдары эмне дейт? Алар айтат: намазды убактарынан дайыма кечиктирип окушат дейт. Дейт. Биринчиси, үчкө бөлүп караган: же алар намаз киргенде дайыма намазды кечиктирип окушат, же болбосо анда санда эле кечиктирип окушат дейт. Экинчиси: же алар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй, же Куран сүннөттө келгендей, Аллах Таалам буйругандай намаздын рукундерин, шарттарын тургузуп окушпайт дейт. Үчүнчүсү: же алар намазда турганда Аллахтан коркуп, өздөрүн төмөн кылып окушпайт дейт жана Аллах Таалам окулган аяттарына ой жүгүртүшпөйт дейт. Имам Ибн Касир жана имам Тобари жана башка аалымдар, тафсирчилер мына ушуну түшүндүргөн. Үч абалда аалымдар айтат: ал хушу руху сала дейт. Хушу бул намаздын руху дейт. Бир нерсенин руху жок болсо, анын пайдасы болбогондой эле, намазда хушу менен окубасаң, ал намазың намаз сыңары болбойт деп аалымдар айтат. Бүгүн биздин темабыз хушу тууралуу болот. Хушу эмне экен? Бүгүн биз төрткө бөлүп карадык. Биринчиси — хушунун тилдик жана терминдик мааниси, экинчиси — хушуунун шарияттагы өкүмү, үчүнчүсү — хушу менен намаз окуган пайгамбарлардан баштап сахабалары, табииндер жана аалымдардын өмүр баяндарынан кыскача бир эскертип кетебиз. Төртүнчү, канткенде биз хушуга жетебиз. Мына ушу кыска кыска мына ушул маселелер болот. Лисан арабта Ибн Манзур айткан. Хашаа яхшау хушуан вахташа ва тахашша дейт. Ай рамю бибасарихи нахвал арды ва гаддуху ва хафду саутихи дейт. Ал хушу карибу минал худу, илля анна ал худуа фил бадан وأما الخشوع في البدن والصوت والبصر، كقوله تعالى: وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. Ибн Манзур айткан экен: хушу дегендин тилдик мааниси, маалымат үчүн, хушуан вахташа ва тахашша деп дагы айтылат экен, арабча билгендер үчүн. Бул эмне десе, көзү ылдыйга каратып, төмөн кылып жана үндү аста пас чыгаруу дейт. Хушу менен худу деген арабтарда сөз бар. Худу дагы кичипейилдик, кичипейил болуу, өзүңдү төмөн алуу. Бирок худу деген көз менен, үн менен болбойт экен. Худу деген бул жөн эле дене менен болот экен. Ал эми хушу дене менен болот экен, сөз менен болот экен жана көз менен болот экен, үн менен болот экен. Адам үнүн төмөн чыгарып, көзүн ылдыйга карап, өзүнү төмөн кылып туруу, араб тилинде ушуну хушу деп коет экен. Буга болгон далил: Аллахтан коркконунан күүлдөгөн үндөр, шыбырап шыбыраган үндөрдү гана угасың дейт. Күүлдөгөн үндөрдөн шыбыраган үндөрдү гана угасың. Кыямат күнү ушунчалык коркунучтуу болот. Адамдар өзүнүн терилерине, күнөөлөрүнө жараша терилерине көмүлүп жатканда, күн найза бою түшкөндө, адамдар ушунчалык коркот. Жанагы жерде коркконунан адамдар үндөрү, күүлдөгөн үндөрү жанагы пас болуп, төмөн болуп, шыбыраган үндөрдү гана угасың деп Аллах Таалам өзүнүн сүрөсүндө, өзүнүн аятында айтып жатат. Бул тилдик мааниси. Терминдик мааниси: кала имам Ражаб, имам Ибн Ражаб рахимахуллах айткан экен терминдик маанисин: аслул хушу хува линул калби ва риққатуху ва сукунуху ва худууху ва хирқатуху ва инкисаруху. Ва иза хашаа алқалбу табиаху хушуу джамиал джаварих. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب дейт. Ибн Манзур рахимахулла айткан экен терминдик шариаттагы мааниси: хушу деген бул жүрөктүн жумшак болушу, хушу бул жүрөктүн төмөн болушу, пас болушу, хушу бул жүрөктүн Аллах Тааланын алдында коркуп, өзүнү төмөн алып туруусу ушул экен. Эгерде жүрөк корко турган болсо Аллах Тааландан, Аллах Тааланын алдында өзүн төмөн алып тура турган болсо, анда анын башка мүчөлөрү дагы ээрчийт дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн далил кылып жатат. Денеде бир муштум эт бар эмеспи дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Бухари жана Муслимде келтирилген. Денеде бир муштум эт бар эмеспи дейт. Эгерде ошол бир муштум эт оңоло турган болсо, дененин баары оңолот дейт. Эгерде ошол бир муштум эт бузула турган болсо, дененин баары бузулат дейт. Ал жүрөк эмеспи деп пайгамбар саллаллаху алейхи айткан. Имам Ибн Кайим рахимахуллах мына ушул хадиске түшүндүрмө берип жатып, мындай деген: жүрөк бул падыша сыңары дейт. Эгерде падыша оңоло турган болсо, анын кол астындагы кызматчылары да жана жоокерлери жакшы болгондой, оңоло тургандай, ошондой эле жүрөк жакшы боло турган болсо, анын калган мүчөлөрү да оңолот дейт. Эгер падыша жаман боло турган болсо, анын жоокерлери да бузула тургандай, жаман боло тургандай, кызматчылары да жаман, залым болгондой, жүрөк дагы жаман боло турган болсо, калган денелери да жаман болот дейт. Кыскача, хушунун мааниси Аллах Тааланын алдында көздү төмөн кылып, өзүнү кичипейилдик менен сынып туруштук, бул хушу деп аталат экен. Өкүмү эмне хушунун? Шейхл Ислам имам Куртуби жана башка аалымдар ушуларга кошулган. Важип, милдет, лазым дейт экен. Адамдын мойнундагы милдет бул дейт экен. Намазда турганда сөзсүз түрдө хушу менен туруш керек, коркуу менен туруш керек, өзүңдү төмөн алып туруш керек дейт. Буга болгон далил: «Вастаину биссабри вассалах, ва иннаха лакабиратун илля алал хошиин». Шейхул Ислам далилин алып келатат. Шейхул Ислам айтат: сабыр аркылуу жана намаз аркылуу Аллахтан жардам сурагыла дейт. Чындыгы, чындыгында намаз оор дейт, намазды окуу дейт. Илля алал хошиин, бирок Аллахтан корккондор үчүн намазды окуу оор эмес дейт. Ал эми намазды Аллахтан коркпогондор үчүн оор болсо, Аллахтан коркпогондор чоң бир күнөөгө батат. Аллахтан корккондорду хушу, өздөрүн төмөн алып турат деп аятта атап жатат. Бул жерде биз түшүнөбүз, хушу деген адам мойнунда милдет экен, намазда турганда өзүн төмөн алып отуруу. Башка бир сүрөдө, Муминун сүрөсүндө: «Кад афлахал муминун аллазина хум фи салатихим хошиун». Момундар чындыгында ийгиликке жетти. Алар кандай момундар? Аллазина хум фи салатихим хошиун. Алар намаздарында турганда корккон абалда, кичипейил абалда турушат дейт, жерди карап турушат дейт. Бир канча аяттарды улайт, зекет бергендерди мактап келет жанагы жерде, жана ошондой эле ийгиликке жетти деп келет, жана ошондой эле өзүнүн жыныстык мүчөлөрүн зинадан, бузукулуктан, жамандыктан сактагандарды мактап келет да. Мына дал ошолор мураскорлор дейт. Алар кандай? Түбөлүк калуучу жаннатты, Фирдаус жаннатын мураска алышат дейт. Шейхул айтат: Фирдаусты адам сүннөт амалы менен ала албайт дейт. Качан важип, милдет болгон амалдарды так дан аткара турган болсо, ошондо гана Фирдауска ээ болот, Фирдауска жетет дейт. Үчүнчү далили: имам Насаи жана Абу Дауд риwаят кылган хадисте: لا يزال الله مقبلا على العبد في صلاته ما لم يلتفت، فإذا التفت انصرف عنه дейт. Пайгамбар саллаллаху алейhi айтат: пенде дейт, намазда алаңдабастан түз туруп намазда турса дейт, Аллах таала маны карап тура берет дейт. Качан ал башын көтөрүп эки жакта алаңдап баштаса дейт, Аллах таала маны таштап коет. Мына ушул жерде намазда турганда биз хушуну айттык: башты эки жака бурбай, төмөн кылып, ылдыйды карап, өзүңдү төмөн алып, Аллах тааланын алдында туруп, бул хушу дедик. Ушул хадис милдет экендигине далил болот. Аллахтан коркуп, өзүңдү төмөн алып туруш бул милдет экенине ушул хадис далил болот. Эми окуялардан айта турган болсок, Абу Яля радиаллаху анху риwаят кылат бул окуяны, бирок Анас ибн Малик өзү күбө болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде катуу ооруп калат, өтө катуу ооруйт. Жанагы жүзүнөн жана турган жүргөнүнөн пайгамбар саллаллаху биз байкадык дейт ооруганын дейт. Анан бир күн кеч кирди, ошол күнү түнөдү дейт. Эртеси күнү карасак, пайгамбарыбыз дагы эле ооруп атыптыр дейт. Жанагы жүзүнөн көрүнүп туруптур. Я Расулаллах, сенде, э Аллахтын элчиси, сенде кечеги оорунун таасири дагы эле кете элек экен го десе, мен ушул абалымда жети узун узун сүрөлөрдү окуп чыктым ооруган абалымда дептир. Аалымдар айтат, жети узун узун сүрөлөрдү пайгамбар жөн окуган жок, намазда туруп окуду дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам адаттагы сөзү бар эле: Я Билал, арихна биссала, о Билал, бизди намаз менен эс алдырчы деген. Арихна мин сола эмес, намаздан бизди эс алдыр деген жок, намаз менен эс алдырчы деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ушундай ооруп турса дагы, өтө катуу таасири тийип турса да оорунун, бирок намазга киргенде ооруну сезбегендей окучу экен. Башка бир далили: Айша энебиз радиаллаху анха, Аллах андан ыраазы болсун, бир жолу пайгамбар саллаллаху алейhi кечеси менин кечем эле дейт, кирип келди. Пайгамбарыбыздын денеси мага тийип кетти дейт. Пайгамбарыбыздын денеси ушунчалык муздак экен, өтө муздап калыптыр дейт. Анан пайгамбарыбыз айтты дейт: Э Айша, мени бүгүн таштап тур, бүгүн мага аралашпай тур, мага бүгүн тоскоол болбой тур, мен бүгүнкү убагымды Аллахка бөлөйүн деп. Айша энебиз макул болду. Айша энебиз макул болуп, ошол жерде түнөдү. Пайгамбар саллаллаху алейhi мечитке кирип кетти. Мечитте жанында болчу ошо үйүнүн жанагы жерден намаз окуп атты пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам. Айша энебиз сүрөттөп берет: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намаз окуганда жүзү суу болуп кетти жаштан дейт. Мөлтүрөгөн жаштары сакалдарын суу кылып салды дейт. Жана сажда кылды эле, саждада дагы жана Аллахка ушунчалык катуу ыйлап, дуба кылып, жанагы жерде намаз окуп атты дейт, сажда койгон жери да суу болуп калды дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сураган Айша энебизден сахабалар жана башка: пайгамбар саллаллаху алейhi үйүндө кандай болгон эле дейт дегенде, өзү кийимин өзү тикчү экен, жана үйүн өзү шыпырчу экен, жана малын өзү саачу экен, жана сууну өзү ташуучу экен. Пайгамбар саллаллаху алейhi абалы ушундай болгон үйүндө. Анан кийин намаз келгенде Айша энебиз айтат: биз пайгамбарыбызды тааныбай калат элек, пайгамбарыбыз бизди тааныбай калат эле дейт. Намаз келгенде бүт ишин таштайт эле да, намазга карап чуркап кетет эле дейт, чуркап эми намазга шашылып кетет эле дейт. Намазга барганда намазды окуп бүтүп, эми үйүндөгү иштерин кылып бүттү, элдер менен аралашат эле, элдерге ислам динин үйрөтөт эле, илимден сабак берет эле, Курандан сабак берет эле, ушундай бир ыйманый сабактарды өтөт эле. Жана душмандар басып келип аткан болсо, курал жарактарын алып жоого чыгат эле, согушат эле. Кээ бир сахабалар айтат: пайгамбар саллаллаху алейhi катуу согушкандан биз аркасына жашынып алат элек дейт, ушунчалык катуу, мыкты согушат эле дейт. Ушундай бир риваяттар келет. Анан кийин кечеси эле келгенде жанагынтип Аллахка убагын бөлүп атат. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам таң атканча, багымдатка чейин намаз окуп турду. Жанагы жерде ыйлап, мөлтүрөп намаз окуп атты. Билал разиаллаху анху багымдатка азан айтайын деп эле кирип калса, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанагы жерде ыйлап атканын көрөт, буту ишип кетиптир жана намазда турганынан. Билал разиаллаху анху айтат: Я Расул, лима табки дейт. Э Аллахтын элчиси, эмнеге ыйлап неге ыйлап жатасың? Аллах таалам сенин өткөн күнөөң жана келер чак күнөөңү кечирген го десе, афала акуну абдан шакура, мен Аллахка шүгүр келтирүүчү кулдардан болбоймунбу дейт. Ошондо Аллах таалам аят түшүргөн экен. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга аят түшүрүлөт. Жер асмандын жаралуусунда, күн менен түндүн алмашуусунда акыл ээлери үчүн бул нерсе сабактар бар, аяттар бар. Кандай акыл ээлери? Алар Аллах Тааламды турган абалдарында эскеришет, отурган абалдарында эскеришет жана жаткан абалдарында эскеришет дейт. Алар айтышат: дейт. Э, Аллах Таалам, сен мына ушу жер асманды жөндөн жөн жаратып койгон жоксуң дейт. Ар бир мына ушу жараткан нерсе максаты бар. Сен биз үчүн жараттың, мына ушу ибадат кылуу үчүн жараттың дейт. Субханак, Аллах Таалам, сен аруусуң, сен улуусуң, бизди өзүң азабыңдан куткара көр дейт. Андан кийин эле аяттар, дубалар уланат дагы. Жанагы жерде көп дубалар уланып келет. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. Алардын тилектерине Роббиси жооп берип: мен силерден эркек же аялбы, амал кылуучуңардын амалын текке кетирбеймин деди. Деди. Мен силердин амал кылуучуңардын амалын текке кетирбеймин деди. Даи деген жок дуба кылуу. Себеби дубанын кабыл болуусу да бул шарттарынан, дубанын кабыл болуусу бир канча шарттар түзүлгөн. Ал амалий шарттар: жеген тамагың таза болуш керек, жүрөгүң чын ыкластан болуш керек, бир канча шарттар коюлган, амалга негизделген. Ушул аят түшүрүлөт. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аллахтан болгон, Аллах менен болгон жана Аллахтан болгон коркуусу, намазда ушинтип намаздарды окуган. Абу Бакр разиаллаху анху намазда турганда адаты бар экен эле, ыйлай берет экен эле, намазды жөн окуй албайт экен эле. Качан намазга турсун, шорулдап ыйлай берет. Бир жолу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам катуу ооруп калып, өлүм төшөгүндө жатканда, каарып калганда, ажалы жакындап калганда тура албай калат. Абу Бакирди буйругулачы, менин ордума имамга өтсүн дейт. Айша энебиз айтат: Аллахтын элчиси, кантип өтөт бул имамга? Имамга өтсө, бул ыйлай берет, жүрөгү жумшак, имамга өтө албайт бул дейт. Кайра экинчи жолу: مروا أبا بكر، Абу Бакирди буйругула, элдерге намазга өтсүн имамга дейт. Кайра айтат Айша энебиз: кантип имамга өтөт? Ал өтө албайт да, ал ыйлайт, жүрөгү жумшак дейт, намазга турганда өзүн кармай албай калат дейт дегенде, анда башка бир сахаба ордуна имамга өтөт. Абу Бакр разиаллаху анху короосуна чыгып алып, дайыма ыйлай берчү экен намаз окуганда эле. Жанында турган кошуна мушриктер жаман ачуусу келишкен, иштери тарлык болгондуктан, жана жерде көрө албастыгынан. Бул адаты болгон экен, намазда турганда ыйлай берет, Аллах Таалам алдында өзүн төмөн алып турган экен Абу Бакр разиаллаху анху. Умар разиаллаху анху күндөрдүн биринде багымдат намазына имамга өтүп атканда, Абу Лулу ал Мажуси, бир капыр адам, бетин жаап, башын жаап да, жанагы жер мечитке кирет багымдатка. Умар разиаллаху анху намазга турганда жанагы бычактайт, бычакты бир канча жерине саят. Ошондо тарых аалымдары айтат, жанагы жерде тарыхчылар: Умар разиаллаху анху улай берет намазын, кан жанагы жерде атып баштады дейт. Умар разиаллаху анху улай берет, улай берет, акыры дейт, денеси көтөрө албай калганда, жанагы жерде уже кан кетип, башы айланып жыгыла баштаганда, ордуна бир сахабаны буйрат да намазга өтсүн деп. Өзү ошол жерде жыгылып калат кыйкырып. Кийин өзүнө келгенден кийин: адамдар намазды окудубу деп, биринчи эле сөзү намаз болот. Андан кийин өзү туруп, жана даарат алып, намазын окуйт. Ошондо жанагы жерде кан куюлуп аткан болот Умар разиаллаху анху ичинен. Намазына ушунчалык бекем адам болгон, сахаба болгон. Кызыктуу бир окуя: деген согуш болгон, баарыңыздар билесиздер. Бул согушта пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам капырлар менен, мушриктер менен согушат дагы, кайтып бир жерге түнөй турган болуп келишет. Жанагы жерге келгенде кароолчуга, нөөмөткө эки адамды кое турган болот. Ал жерде Аббат ибн Бишир менен Аммар ибн Ясир экөө турушат. Жана жерде турганда Ахмад риwаят кылат, Исхак ибн Рахуайдан, толтура аалымдардан риwаят этилген хадис бул. Имам Байхаки алып келет өзүнүн китебинде, сахих делген, тастыкталган хадис бул. Ошол жерде намазга турат. Намазга биринчи эле жана Аббат ибн Бишир: «Мен намазга туруп турайын», — дейт. Себеби кароолго тургандын сообу ушунчалык чоң экен. «Ушул менен кошо мен намаз менен намаздын, тахажжудтун сообун алайын», — дейт. Амар ибн Ясир: «Сен эс алып тур», — дейт. «Сен эс алып тур, качан мен намаз окуп бүткөндө, чарчаганда сени ойготом, сен менин ордума турасың». Макул болот. Аббат ибн Бишир жанагы жерде намазын улайт. Намазын окуп аткан учурда мушриктер келип калат, капырлар келип калат дагы, бирөө бир жааны атат. Жаан атканда жаа келип сайылат, намазын окуй берет. Жанагы жер жаанын сууруп салат. Тарых аалымдары ушундай айтат. Найзанын огун сууруп салат дагы, намазын окуй берет, бирок кан жана жерде атып куюла берген болот дейт биринчи атканда. Экинчи атканда дагы жанагы тиет дейт, ок дейт. Тийгенде экинчисин сууруп салат да, намазын улай берет дейт. Амар ибн Ясирди ойготпойт дейт. Анан үчүнчүсүндө уже саждага барып калганда колун көтөрүп, Амар ибн Ясир тургузганда, жанагы жерде жаанын огун көрөт да, канды көрөт да, ыргып туруп эле мушриктер жака карап чуркаганда, мушриктер, капырлар качып кетип калат жанагы жерде коркконунан. Анан кийин намазын жанагы жерде бүтүрөт. Намазын бүтүрүп, эки жака салам бергенден кийин Амар ибн Ясир айтат Аббат ибн Бишир: «Эй, сен кандай чыдадың? Эртерээк ойготпой белең, мынча жаанын огу тийгенге чейин кантип турдуң намазда?» — дегенде: «Аллах менен болгон алакамды бөлө албадым, мен Куранга кирип кеткен болчумун, Куранды бөлө албадым», — дейт. «Аллахтын аты менен касам ичип айтамын, — дейт, — эгерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менин мойнума жүктөгөн аманаты болбогондо, мен ошол жерде намазды аягына чейин окуп, шейит болуп өлүп кетмекмин», — дейт. Жанагы жаан окторуна сабыр кылып, чыдап, намазды аягына чейин өлүп, шейит окуп, шейит болуп өтүп кетмекмин дейт. Аббат ибн Бишир ушундай болгон намазында. Урват ибн Зубайр деген, радиаллаху, Аллах андан ыраазы болсун, радиаллаху анху, күндөрдүн биринде Мадинадан Димашкка Халид ибн Валид менен жолуга турган болуп калат. Жолдо баратып, бутуна гангрена оорусу жугуп калат. Гангрена оорусу менен ооруп калат дагы, бутунун учунан баштап жана балтырына жетип калган болот. Халид ибн Валид Димашка жеткенде, Халид ибн Валид жанагы жерде доктурларды, күчтүү доктурларды чогултат да, «Бутун карагыла», — дейт. Бутун караса, болбой калган болот. Анан айтат: «Мунун бутун же кесип салайлы, — дейт, — болбосо бул өлүмгө алып барып коет, — дейт, — денесин тыркап кетет», — дейт. «Анда мындай кылайлы», — деп доктурлар сунушун айтат: «Сиз өзүңүздү жоготконго чейин аракты ичип алыңыз. Качан өзүңүздү жоготкондо, биз уктап калганыңызда бутуңузду кесип алып коебуз», — дейт. Анан жанагы жерде Урбат ибн Зубайр айтат: «Мен билбепмин ушул маалга чейин, — дейт, — ушул убакка чейин билбепмин, бир адам аракты өзүнүн роббисин унутуп койгонго чейин ичеби деп таң калган экен. Андан көрө мен намазга турамын, намазда туруп, ташахудка отурганда бутумду сунамын, ошондо бутумду кесип салгыла», — дейт экен. Бидая ва Нихаяда келет бул окуя жана Алламун Нубала, Сиярул Алламун Нубалада имам Захаби алып келет, сахих делген, тастыкталган окуялардан. Бутун сунуп, жанагы жерде ташахудка отурган бутун сунат. Сунганда жанагы жерде бутун жөн алган эмес, намазга кирип кетет, аралап алган экен. Жанагы жерде бутун аралап атканда жанында турган Халид ибн Валиддин эки адамы бар, ошол да жанында турган экен. Айтат: «Жанагы жерде аранын үнүн угуп аттык, — дейт, — кырт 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 кыртылдаган үнү, сөөгүнүн үндөрү. Жана бутунун тизеден же бир кызыл ашыктан кесип аткан жок, жанагы жерде чыгарып кое турган нерсе эмес, сөөктү ортосун аралап атканын биз угуп аттык үнүн», — дейт. Ошондо жанагы жерде Бидая ва Нихаяда «хас хас» деген үн келет дейт. Имам Ибн Касир жанагы жерде ушундай риваятын алып келет. Жанагы жерде «хас хас» деген эле үнү чыгат дейт, башка эч бир үн чыккан жок, кыйкырган жок, тыбырчылаган жок, намазда турду дейт. А башка бир немелерде үнү да чыкпайт экен, жөн эле намазын окуй берет экен. Ыклас менен ушунчалык кирип кеткен намазга, Аллах үчүн хушу менен турган, Аллахтан корккон, бүт чөйрөсүндө нерселерди унутуп койгон экен. Бул Урбат ибн Зубайрдин намазда турган хушу, намазда турган коркуусу. Имам Бухари, Аллах андан ыраазы болсун, Аллах анын ырайымына бөлөсүн, бир жолу, имам Бухаринин бир кызыктуу окуясы бар экен, ал Рамазанда күндүзү Куранды толук окуп, хатым кылып койчу экен, Куранды бүтүрүп салчу экен. Күндөрдүн биринде пешин намазын, зухурду окуп атыптыр. Пешин намазынан кийин сүннөттү, зухурдун сүннөттөрүн окуп атыптыр дагы, жанагы жерде намаз окуп бүтүп эле, эки жака салам берип: «Аркамды карагылачы, бирдеке чыгап кетти», — дейт экен. Келип караса, асель бербеген бир арынын эң күчтүү түрү бар экен арабтарда. Арабча аталат, кыргызча сары ары деп койсо болот. Жан оорута турган, жанагындай ушундай катуу оору бере турган бир ары экен. Чагып кетиптир, 17 жеринен чагып кетиптир. «Эй, эмнеге намазыңызды бөлбөдүңүз, кантип чыдадыңыз ушуга?» — десе: «Аллах менен болгон мамилем ушунчалык бекем болчу, Куран окуп атып бөлө албадым өзүмдү», — деп имам Бухари айткан. Имам Муслим намазда турганда, баласынан риваят этилет, түркүк сыңар эле дейт, түркүк сыңары турат эле, жанагы катыган абалда туруп калат эле. Анан дагы имам Муслим намазга киришкенде, чөйрөсүндө жана жанында үй бүлөлөр ызы чуу кыла беришкен. Себеби билишкен, имам Муслим намазга киргенде чөйрөсүндө болуп аткан, айланасында болуп аткан нерсени унутуп калышкан. Бир жолу үй өрттөнүп кетиптир. Ушундай болуп. Үйүндөгүлөр тыбырчылап, сууну неме кылып өчүрүп атат. Кошуналар келип, сууну суу менен жана отту өчүрүп, араң үйдү куткарып калышыптыр. Жана имам Муслим намазын окуй бериптир. Намаз бүткөндөн кийин суроо беришиптир: «Кантип сиз намаз окудуңуз, биякта үйүңүз өрттөнүп атса?» десе, «Билбеппин мен үйүм өрттөнүп атканын», – деп. Жанында үй өрттөнүп кетиптир, ошону билбей үйүнүн ичинде намаз окуй бериптир, ушунчалык терең кирип кеткендигинен. Канткенде биз ушу хушуга жетебиз? Канткенде биз ушу коркуу бир сыпатына ээ болобуз намазда турганда? Биринчи эле тааратты Пайгамбар саллаллаху алейhi көргөзгөндөй алуу. Пайгамбар саллаллаху алейhi: «Эгерде менин үммөтүмө оор келбегенде, ар даараттын алдында сибак колдонууну буйрар элем», – деген сөзү бар экен. Дааратты алгандан: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух», дагы башка бир «Аллахумма жаални минат таввабина ва жаални минал мутатаххирин», мына ушундай дуаларды айтабыз. Биринчи даарат алып бүтүп, кийимибизди таза кылышыбыз керек экен. Аллах Тааланын Фуркан сүрөсүндө: «Я бани Адама, хузу зинатакум инда кулли масджиди ва кулу вашрабу ва ла тусрифу, иннаху ла юхиббул мусрифин». Эй, адам баласы, дейт, ар намазга турганыңарда, дейт, таза зыйнаттуу кийимиңерди, абаратты жапкан кийимиңерди кийип, анан тургула, деп Аллах Таала буйруп жатат. Кийимди тазалаш керек экен. Жана намазга тураарда сибак колдонуунун пазилеттери, бул Пайгамбар саллаллаху алейhi эки риваяттын биринчисинде дараттын алдында, экинчиси намаздын алдында деген да риваяттар бар экен. Ар бир үммөтүмө оор келбегенде, ар бир дараттын алдында сибакка буйрат элем, башка риваятта ар бир намаздын алдында сибакка буйрат элем дейт. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам сах келген, Сахих Таргибте шейх Албани алып келет, хадисинде тастыкталган хадис: «Намазга турганда оозуңарды тазалап тургула», – дейт Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Адам намазга туруп, Куран окуп баштаганда, периште аркасында турат дагы, качан Куран окуп бир аз узаргандан кийин алдына келет экен дагы, периште оозун тосуп, жана Куранды ичине кабыл кылып алат экен периште. Тастыкталган хадистерде. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейhi акыры хадистин аягында: «Намазга турганда, Куран окуганда оозуңарды тазалап, анан окугула», – деп Пайгамбар саллаллаху буйруган экен. Башка бир хадисте: «Чындыгында периштелер адамдар ыза тарткан нерседен ыза тартат», – деген Пайгамбардын риваятта келген, сахих тастыкталган риваяттары келген, кабарланган хадистер. Биринчиси, кийимди таза кылабыз, дарат туура алабыз, оозду тазалайбыз. Экинчиси, намазда турганда намазды так даана окуйбуз, ар мүчөнү өз жайына токтотуп туруп, калыбына келтирип туруп, андан кийин кийинки рүкүндөрдү аткарабыз. Айша энебизден риваят этилген хадисте, Абу Дауд риваят кылат бул хадисти, Айша энебиз айтат: Пайгамбар саллаллаху алейhi намазга турганда денесинин мүчөлөрүн өз жайына коюп, шашпай, анан кийинки рүкүнүн аткарат эле дейт. Бул экинчи хушуну алып келе турган, Аллахтан коркууну алып келе турган бир хадис, далил. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мечитте турганда сахабалардын бирөө кирип келет да, намазды шашып эле окуп, кайра Пайгамбарыбызга келип салам берейин десе: «Баргында кайтканда намазыңды оку, сен намаз окуган жоксуң», – дейт. Мына ушинтип үч жолу кайталанат, үч жолу кайтарат. Сахаба айтат: «Мен катамды таппай атам, Аллахтын элчиси, эмнеде катам?» – десе, «Шашпай намазыңды окугун», – деп, жанагы жерде Айша энебиз айткандай, ушундай кылып сыпаттап көрсөтүп берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ар бир дененин мүчөнүн өз жайына коюп окууну буйрат жанагы жерде. Үчүнчүсү, намазда турганда өлүмдү эстешибиз керек экен. Имам Байхакый риwаят кылган хадисте же Абу Давудта дагы келет: اذكر الموت في صلاتك، فإن الرجل إذا ذكر الموت في صلاته لحري أن يحسن صلاته، وصل صلاة الرجل يظنه أنه يظن لا يصلي صلاة غيرها، дейт. Намазда турганда өлүмдү эскергин, дейт. Чындыгында адам намазда туруп өлүмдү эскере турган болсо, анда ал намазын шашпай, жакшына окуганга бир жардам берет дейт ошол. Жана ушундай адамдын намазын окугун дейт. Ал, дейт, ушинтип ойлобойт дейт: «Мындан башка мен намаз окубайм, мына ушул менин акыркы намазым болуп калышы мүмкүн», – деген ойдо окуйт дейт. Мына ушул менин акыркы намазым деген ниетте окуш керек экен, өлүмдү эскерип. Үчүнчүсү. Төртүнчүсү, намазда турганда Аллах Тааламдын сөздөрүнө ой жүгүртүп, тадаббур кылуу. Аллах Таалам Сот сүрөсүндө: «Китабун анзалнаху илейка лияддаббару аятихи ва лиятазаккара улул албаб». Биз сага берекелүү китепти түшүрдүк, андан ой жүгүртүүлөрү үчүн, андагы аяттарга ой жүгүртүүлөрү үчүн жана акыл ээлери акыл насааттарды алуу үчүн, дейт. Берекелүү китепти биз сага мумундар, намазда тургандар жана аны окугандар ой жүгүртүп жана акыл насааттарды алуулары үчүн биз сага эскертме китепти, Куранды түшүрдүк дейт. Фуркан сүрөсүндө: дейт. Аларга Аллах Тааламдын аяттары эскериле турган болсо, дүлөйлүктөн, сокурлуктан жанагы адамдар жыгылышпайт деп, момундарды мактап келип айтып жатат. Алар Аллах Тааламдын аяттарына ой жүгүртүшөт, акыл насааттарды алгандыктан жыгылышат деп, Аллах Таала момундарды мактап келип жатат. Акыркы бешинчиси, ар бирибиз кош көңүл караган маселе. Ханафилерде «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» дегенде, Мулла Али Кари ушул немени алып келет далилде, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» дегенде сөөмөйдү көтөрүү, ташахудта отурганда сөөмөйдү көтөрүү Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тастыктаган хадистеринде бар экен. Сөөмөйдү көтөрүү дейт, ташахудта шайтанга темирден дагы катуу зыян берет деген. Шайтанды качыруу биздин ниетибиз. Шайтандын атайын намазда азгырылган шайтан дайындалыптыр. Анын аты Хонсап, Хунсап же Хинсап, үч тилде айтылат экен. Бул да тастыкталган хадистерде келген. Хонсап, Хунсап, Хинсап деген шайтан атайын намазга дайындалыптыр. Адам намазга турганда жанагы жерде азгырып берет экен, азгырып берет экен. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазда турганда сол жакты карап, «Аузу биллахи шайтан деп, сол жакка карап үч жолу түкүрүүгө буйруган, хансаптан сактануу үчүн. Намазда турганда «Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан», ушул немеде кээ бир башка мазхабтарда аягына чейин ташахудта отурганда манжаны көтөрөт, манжа, сөөмөйдү көтөрүп турат, манжаларын колун бүгүп. Андан кийин биздин мазхабта «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» дегенде колун көтөрөт. Мына ушул нерсе ташахудта отурганда шайтанга өтө катуу зыян берет экен. Андан да Пайгамбар саллаллаху алейhi, Имам Муслимде келтирген хадис, Абдуллах ибн Зубайр риwаят кылат, Зубайр ибн Ауам риwаят кылат, Абдуллах ибн Зубайр, анын баласы Зубайр атасынан риwаят кылат хадисти. Имам Муслим риwаят кылган хадис бул, кабарлаган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ташахудка отурганда сол колун сол тизесине койчу, оң колун оң тизесине койчу жана сөөмөйүн кыблага каратып, көзүнү сөөмөйүнөн алчу эмес дейт. Ташахудка отурганда дайыма сөөмөйүн карап турчу дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бул намазы ушундай болгон экен. Кандай гана абал болбосун, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» дейсизби, ушул жерде кол көтөрөсүзбү, кандай гана абалда болосуз, бирок ташахудка отурганда бизде жүрөктү карайт, жүрөктү карабайт экен, сөөмөйдү карап туруп туруш керек экен намазда. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тастыкталган хадистеринде келет экен. Акыркысы, намазда турганда саждага пешенени коесуң, ошол жерден көзүңдү албаш керек экен. Имам Хакими риwаят кылган хадисте, аля шарт шейхайн дейт, Имам Муслим жана Имам Бухаринин шарттары менен алып келет экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намазда турганда көзүнү сажда койчу жайга карачу дейт жана ал жерден башын жылдырчу эмес деп, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазын сыпаттап келди. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу.